Саламатсыздарбы, эфирде Ош жаңылыктары, студияда Самара Аширбаева. Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача топтому. Бүгүн дипломатиялык кызматкерлердин кесиптик майрамы. Кыргызстан жана Кытайда эки өлкөнүн маданий борборлору түзүлөт. Карыз тууралуу маалыматты эми жеке салык кабинети аркылуу онлайн алууга болот. Гүлдүн 500дөй түрүн өстүргөн айым сырлары менен бөлүштү. Президент Садыр Жапаров бүгүн дипломатиялык кызматкерлерди кесиптик майрамы менен куттуктады. Өлкө башчынын куттуктоосунда мамлекетибиздин көз карансыздыгынын 32 жылдык мезгилинде дипломатиялык кызматтын ролу жөн гана артпастан ал өлкөбүздүн тышкы саясат мекемесинин ар бир кызматкеринин кошкон зор салымынан жана ишине берилгендигинен улам артыкчылыктуу багытка айланды. Урматтуу дипломаттар, биз Кыргыз Республикасынын стратегиялык документтеринде белгиленген максаттарга, көтүлгөн натыйжаларга жетүүнү жана аларды жүзөгө ашырууну улантабыз. Мындан улам сиздердин толук колдооңуздарга, кесипкөйлүгүңүздөргө жана мекенчилдигиңиздерге ишеним артам. Сиздерге чыңден соолук, бакубат жашоо жана кесиптик ишмердигиңиздерге албан ийгиликтерди каалайм деп айтылат. Президент Садыр Жапаров 2023 жылдын 18 майында Сиань шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети менен Кытай Эл Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы маданий борборлорду өз ара түзүү жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Президенттин басма сөз кызматынан кабарлашкандай, мыйзам 2023 жылдын 18 октябрында жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган. Аталган мыйзамдын максаты көрсөтүлгөн макулдашууну ратификациялоо үчүн ички мамлекеттик жол-жоболорду аткаруу болуп саналат. Макулдашуу Кытай Эл Республикасында Кыргыз маданий борборун түзүүнү жана Кыргыз Республикасында Кытай маданий борборун түзүүнү караштырат. 26 октябрда Бишкек шаарында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин, көз карансыз мамлекеттер шериктештигине мүчө мамлекеттердин өкмөт башчыларынын кеңешинин жана Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин жыйындары өткөрүлөт. Жыйындардын жүрүшүндө уюмдарга мүчө өлкөлөрдүн ортосундагы өз ара аракеттенүүнүн жана кызматташтыкты чыңдоонун актуалдуу маселелери каралып, соода экономикалык жана маданий гуманитардык чөйрөлөрдө бир катар документтерге кол коюлат. Белгилей кетсек, Кыргыз Республикасы 2023 жылы көз карансыз мамлекеттер шериктештигине төрагалык кылууда. Ысык Көл облусунун аймагында элдик курултайга даярдыктар жүрүүдө. Бул жолку элдик жыйынга облустан 64 делегат барат. Анын ичинен 4-өө Каракол шаарынан. Аталган калаадагы 8 аймактык башкармалыкта чогулуштар өтүп, ар биринен 25 квота берилген. Чогулуштун жыйынтыгында 200 жарандын ичинен 4-өөнү тандап алышмакчы. Туризмдин борбору атыккан Караколдун элдик курултайга даярдыгы кийинки материалда сөз болот. Өткөн жылы биринчи элдик курултайда Каракол шаарынан барган 2 делегат 3 маселени көтөрүп, анын бардыгы ишке ашканын айтат жергиликтүү бийлик. Айтылган маселенин бири калаадагы менчиктештирилип жана башка мекемелердин балансына өтүп кеткен бала бакчаларды кайтарып алуу болгон. Бул жагдай оң жагына чечилип, азыркы тапта кайтарылган имараттарда ремонттук иштер жүрүп жатыптыр. Анын бири 1 ноябрда балдарга кайрадан өз каалгасын ачат. Ал эми экинчисиндеги оңдоп түзөө иштери улантылып, келе турган жылы пайдаланууга берүү мерчемделген. Буга эле калган көйгөйлөр дагы чечилүү жолуна түшкөн. Туризмдин чордонуна айланган Караколдун инфра түзүмүн жакшыртуу жана кала ичиндеги көрнөк жарнактарды колго алып, кыргыз тилин өнүктүрүү багытында каралган. Өзүбүз эле күбөбүз, мына Каракол шаарынын соту детсад дейлеп алдыра, бир 2 этаж. Азыр мына башка жерге көчүп, детсад ремонттоо өтүп атат. Жакшы иштер бар. 2022-23 жылдары Каракол шаарынын ичинде 40 километрден ашуун тротуар салынды, жолдорубузду жасап атабыз, реконструкциядан өткөрүп атабыз. Бул акчанын бардыгы Каракол шаары өнүгүү чекити деген долбоор бар эле. Ошол долбоордун аркагында келип атат. 2 миллиард сом бардыгы болуп, бул долбоорго байланып берилген. Азыркы күндө жарымынан көбүн пайдаланып ишке бердик десек болот да.
Каракол шаарынын тургуну Акыл Сайра Жумабекова өткөн элдик курултайда делегат болгондордун бири. Анын айтымында курултайда көтөрүлгөн ошол эле мектеп, бала бакча, социалдык курулуштар жана таза суу өңдүү көйгөйлөрдүн азыркы тапта 90% чечилди. Эми өткөндөн сабак алуу менен бул жолу мамлекеттик деңгээлдеги маселеге басым жасап, орчундуу коомдун турмушун оңго бура турган жагдайларды чечүү мезгили жеткенин белгилейт. Курултайдын эң башкы маселеси бул бийлик элдики дегенди билдириш керек. Ушуга мыйзамда өзгөртүүлөрдү жүргүзүшүбүз керек. Кийинки шайлана турган делегаттар майда барат, мамлекеттик өкмөт аткарылчу жумуштарды айтып барбастан, мамлекеттик деңгээлдеги жумуштарды айтып барыш керек. Маселен, улуттук каада салт, улут маселеси, жаштарыбызды улуттук тарбияда берүү, ушу Кыргызстаныбызды гүлдөп өскөн жогорку дүйнөзүнө тең келе турган мамлекеттерге карата өстүрүп чыгуу маселелери каралыш керек. Азыркы тапта облустун аймактарында элдик жыйынга даярдыктар көч. Караколдогу 8 аймактык башкармалыкта жыйындар өтүп, анын ар биринен 25 квота берилген. Чогулуштун жыйынтыгында 18 ноябрда 200гө чукул жарандардын ичинен 4 делегат борбор калаада өтө турчу элдик жыйынга шайланат. Бул жолу ал жыйынга 700 делегат катыша турган болсо, анын 64-ü Ысык Көл облусунан барат. Зарина Рахманбердиева, Мирзат Нууманов, ОТРК Ош. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өлкөгө жумушчу сапары менен келген Монголиянын премьер-министри менен жолукту. Минкап төрагасы Акылбек Жапаров кыргыз-монгол мамилелеринин жетишээрлик жогорку деңгээлин канааттануу менен белгилеп, Кыргызстан Монголия менен достук мамилелерди өнүктүрүүгө өзгөчө маани берерин билдирди. Ал саясий, соода, экономикалык жана маданий гуманитардык тармактардагы кызматташуусу мындан ары кеңейишине жана тереңдешине кызыктар экенин белгиледи. Жолугушуунун жүрүшүндө Монголиянын жана Кыргыз Республикасынын өкмөт башчылары эки тараптуу кызматташуунун кеңири чөйрөсүн талкуулашты. Андан ары бир катар документтерге кол коюу аземи болду. Мамлекеттик салык кызматы салык жана камсыздандыруу төгүмдөрү боюнча карыздар тууралуу маалыматтарды онлайн алуу үчүн сервисти ишке киргизди. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Эми керектүү маалыматты салык органына барбай эле алууга болот. Кабинет чекит салык чекит KG сайтындагы жеке кабинетке кирүү жетиштүү. Бул сервис көрсөтүлүп жаткан салык кызматтарынын сапатын жакшыртуу, электрондук сервистерди кеңейтүү, ошондой эле салык төлөөчүлөр үчүн ыңгайлуулук жаратуу жана убакытты олуттуу үнөмдөө максатында киргизилген. Ноокат районунун тургуну Биби ханым гүлдүн 500дөй түрүн өстүрөт. Бул өнөргө кызыгуусу анын апасынан калган. Улам гүлдөрдү көбөйтүп олтуруп, учурда бөлмө гүлдөрү күнөсканада жана короосунун алдында түрлөп өстүрүп алган. Алтынга же кийим-кечеге эмес, гүлгө кызыккан айым тууралуу кийинки материалда сөз болот. Биби ханым көпчүлүк аял затындай үй буюмдары же зер буюмдарына эмес, гүл өстүрүүгө жаштайынан кызыгат. Учурда каарманыбыздын коллекциясында 500гө жакын гүлдүн түрү бар. Биби ханымдын айтымында гүл өстүрүү өзүнчө мээнетти жана өзгөчө мамилени талап кылат. Мен жаштыгымдан гүл өстүрүүнү мен апаман үйрөнгөм. Кичинекейимден эле апам менен кошулуп жүрүп, кайсы гүлгө кандай мамиле кылуу керек экенин баарын билип алгам. Гүл деле өзүнчө бир тирүү организм. Жакшылап көңүл буруп, өз убагында суугарып турбасаң, соолуп калат. Дагы бир кызык жери, мен башка айымдарга окшоп жаңы идишке, алтынга же кийимге кызыкпайм. Мага гүл болсо болду. Өзгөчө гүлдөрдү көрсөм, дароо акчасынын кымбаттыгына карабай сатып алам. Биби ханым гүлдөрдү Голландия, Кытай жана Орусия өлкөлөрүнөн алып келип өстүрөт. Алардын басымдуу бөлүгү даарылык касиети бар гүлдөр. Аны менен катар лимон дагы өстүрүп көргөн. Лимондун түрлөрү көп. Мисалы, мына лимон бирөө болуп турганы менен бул жерде 2 көчөттү бир кылып өстүрүп алгам. Каарманыбыз гүл өстүрүүнүн жаңы ыкмаларын үйрөнүп туруу зарыл экенин айтат. Ал атайын тажрыйба алуу үчүн коңшу өлкөлөрдүн гүл фестивалдарына дагы катышып келет. Өзбекстан, Кыргызстан боюнча гүл өстүрүүдө тажрыйба дагы алмашып туруу ачыкчалык кылбайт. Жыл сайын Өзбекстандын Наманган шаарындагы гүл фестивалына барып турам. Өзүм барбастан бул жактан кесиптештерим менен чогуу барып, өзүбүз өстүргөн гүлдөрдү алып барып катышып келебиз. Ал жакталар көбүнчө биз өстүргөн гүлдөргө кызыгат. Кыргызстанда таза абада өскөн гүлдөр баары бир кооз көрүнөт көзгө деп сатып алгандар дагы болот. Жаш кезиндеги кызыгуу каарманыбызды жеке ишкерликке жеткирген. Айымкан Исралы кызы, Муслим Ахметжанов, ОТРК Ош.
Бишкек-Ош унаа жолунун Сосновка постунда жүк ташуучу унаалардын өтүүсүнө чектөө киргизилип, Төө ашуу ашуусунда жолду кардан тазалоо иштери тынымсыз жүрүүдө. Бул тууралуу Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынан билдиришти. Маалыматка ылайык тазалоо иштери номер 9 жол тейлөө ишканасы тарабынан жүргүзүлүүдө. Тыгындарды болтурбоо максатында аба ырайы жана климаттык шарттар жакшырганга чейин Бишкек-Ош унаа жолунун 81-чакырымында тагыраагы Төө ашууда Сосновкада чоң жүк ташуучу унаалардын өтүүсүнө убактылуу чектөөлөр киргизилди деп айтылат маалыматта. Кыргыз автожол ишканасы жолдордун ашуу тилкелерине бара жаткан айдоочуларга жайкы дөңгөлөктөрдү кышкы дөңгөлөккө алмаштырууну, дөңгөлөктөрдүн чынжырларын жана күрөктөрдү алып жүрүүнү сунуштайт. Ош шаарында айып пулун төлөбөй же издөөдө жүргөн автоунаалар үчүн ураган рейди башталды. Атайын технология менен жабдылган автоунаа 3 күндө мыйзамсыз жүргөн 40 автоунааны аныктаган. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында рейд шаардын бардык аймактарында уланат. Аталган унаа бир мезгилде 360 градустагы видео байкоо менен айып пулун төлөбөй же издөөдө жүргөн унааларды таап, айып коросуна киргизет. Кененирээк кесиптешибиз Чынарбек Алипбековдун материалында. Ош шаарында айып пулун төлөбөй же издөөдө жүргөн унаалар үчүн авто ураган унаасынын жардамы менен атайын рейд өз ишин баштады. Рейдтин жүрүшүндө адегенде эле Honda Fit үлгүсүндөгү унаанын номери байкоо камерасына түштү. 143 Александр Валентин Александр деген машинаны текшергилечи. Honda Fit жок, штраф эмес. Бул регистрация транспорта временно приостановлена. Буну автоунаанын ээси гана арыз жазып, ушул каттоодон токтотуп койсо болот. Бул учурда азыр машина стоянка болот, айып короого кирет. Рейдтин экинчи каарманы Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаа болду. Ал унаанын номери аркылуу айдоочуга башкы прокуратура тарабынан издөөдө турат деген айып тагылып, айып короосуна жөнөтүлдү. Автоураган боюнча сиздин машинаңыздан азыр розыскада деп берип атат. Автоунааңыз издөөдө деп. Папа за ген прокуратура за штраф оформлен на госномер депчи. Автоунааңызды айып коротуп атабыз. Ошол боюнча территорияны өзүңүз тактап чечип аласыз. Азыркы учурда машинаңызды инспектор айып короп, тийиштүү протокол түзүп бересиз. Эми мындай рейд күн сайын уланып турат. Атайын технология менен жабдылган автоунаа жарым саат ичинде 3 унааны айып короосуна жөнөттү. Бул автоунаа за нарушение ПДД дейт. Бул ошол штрафтар боюнча кирген. Безопасный город деп жана сурап аттыңыз беле? Ошол безопасный город боюнча штрафтары бар. 3000 сомдон өткөн айып пул төлөбөй жүргөн машина. Автоураган унаасы бир гана унааларды издөө менен чектелбейт. Аталган унаа бир мезгилде 360 градустагы видео байкоо менен издөөдө жүргөн адамдарды да таап алат. Аны менен катар чет элдин каттоосунда турган унаалардын да айып пулу жогору болсо камерага түшүрүлөт. Не только машина, находящаяся в розыске, бул бирок и кишилерди аныктайт. Розыскада жүргөн кишилерди аныктайт. Андан тышкары машина автоунаа ылдамдылыгын аныктайт. Скоростной режимин деп айткандай. Ураган рейди 3 күндө айып пулу 3000ден жогору болгон, шаарда мыйзамсыз жүргөн 40 унааны аныктаган. Коопсуз шаар долбоорунун алкагында рейд шаардын бардык аймактарында уланат. Чынарбек Алипбеков, Муслим Ахмеджанов, УТРК, Ош. Кыргыз Республикасынын эркин күрөш боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Тайырбек Жумашбек уулу Албаниянын Тиран шаарында өтүп жаткан дүйнө чемпионатынын чейрек финалына чыкты. Спортчу 61 килограммга чейинки салмакта катышып жатат. Ал алгач украиналык балбанды жеңген эми азербайжандык спортчу менен беттешет. Кыргызстандын пара дзюдо боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Хаитхан Хусан кызы Кытайдын Ханчжоу шаарында өтүп жаткан пара Азия оюндарынын жеңүүчүсү болду. Спортчу 48 килограммга чейинки салмакта катышып, алгачкы финалдык беттеште индонезиялык атаандашын жеңген. Чечүүчү финалдык беттеште япониялык атаандашын 1 мүнөт 25 секундтун ичинде жеңип, биринчи орунду ээледи. Белгилей кетсек, Хаитхан Хусан кызынын жеңиши Кыргызстандын тарыхындагы пара Азия оюндарынын эң алгачкы алтын медали. Биздин кабарчыларыбыз тарабынан даярдалган жаңылыктар топтому мына ушулар болду. Ушул жана башка маалыматтарды биздин социалдык тармактагы баракчаларыбыздан кенен таанышсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча.